Кыргызстанда бажагейт деген жаңы сөз пайда болду. Өкмөт башчынын бажасы Имангадыр Рысалиев өкмөттөгү көмүскө кардиналбы? Бул долбоорду ишке ашырбасаң эми ар кандай коркутуулар, көп эле коркутуулар болду. Эми үй бүлөм асылды. Бул долбоор ал үчүн, өкмөт үчүн өтө маанилүү экенин боюнча. Дагыр мамлекеттик байланыш компаниясын ачуунун артында кандай кызыкчылыктар бар? Текке кеткен миллиондогон каражаттарды ким төлөйт? Азиз Батукаевти бошотуп, анын ордуна абакка киргендер көбөйүүдө. Камоолор ылдыйдан жогору көздөй жүрүп жатат. Кезек экс-министрлерге жетти. Кыргызстандыктар Раим Матраимовтон үнүн укту. Буга чейин уламыштай айтылып келген Раим Миллион каймана аты бар мурдагы бажычы Алмазбек Атамбаевке эскертүү берди. Мындан ары жөн отурбайм. Сиз менен күрөшүүгө менде да жетиштүү маалыматтар жана күч кубатым жетишерлик. Бул эскертүүбү же шантажбы? Раим Матраимовтун колунда мурдагы президентке каршы кандай маалыматтар болушу мүмкүн? Мыйзамды көзүнө илбегендер, азгырылгандардын канын сорогон казинолорду кимдер калкалайт? 3 коммунат үйдү уттурду, 3 портерди уттурду, машиналарды уттуруп, көрүнгөн бала иштеп келет. Кумарканаларды аныктаган милиция кызматкерлери куугунтукталууда. Таасирлүү адамдарга мамлекеттин тиши өтпөйбү? Ошол баатырлардын биз жүзүн көрөйлүчү. Могу лицензия берген ошол мамлекеттик кызматкерлердин жүзүн көрөйлүчү. Саламатсыздарбы, эфирде Жумалык, студияда Мирзат Муканов. Бул жумада Кыргызстанда Имангадыр Рысалиев деген инсандын аты көп аталды. Айрымдар аны өкмөттөгү көмүскө кардинал деп аташты. Имангадыр Рысалиев көпчүлүккө премьер-министрдин бир тууган бажасы катары таанылды. Тууган болгон үчүн эле чоң укук берилгенби, айтор, ал өкмөттө жыйын өткөрүп, мамлекеттик органдардын жетекчилерине каалагандай тапшырма бере алат экен. Бирок ал эч кандай мамлекеттик кызматтар каалабайт. Болгону эл аралык уюм тарабынан каржыланган ачык өкмөт деп аталган долбоорду жетектейт экен. KT Mobile деген мамлекеттик жаңы уюлдук оператор түзүлбөгөндө Имангадыр Рысалиев тууралуу билбей деле калмак окшойбуз. Кеп башынан болсун. Кыргызстанда 16 жыл мурда эле ушундай ишкана түзүлүп, бирок былтыр декабрга чейин кагаз жүзүндө калып келген. Өкмөт башчынын бажасынын баласы Эрназар Имангадыр уулу чет өлкөдөгү окуусун аяктап келгенден кийин эле 2003 жылы негизделген KT Mobile компаниясы эске түшүп, аны ишке киргизүү демилгелене баштайт. Бул ишкананын жетекчиси Бекер Иштеп, ал эми орун басары Эрназар Имангадыр уулу 5000 доллар маяна алып турат. Бул коомчулукка ачыкталгандан кийин өкмөт башчынын тууганы 24 жаштагы Эрназар айлыгы болгону 157 000 сом экенин айтып, маалымат жыйынын өткөрдү. Элестетсеңер, мамлекеттик ишканадагы маяна 157 000 сом. Бул жерде сыякы, сыяктуу башка кошумчалар эсептелген жок. Коомчулукта сын токтобой, тескерисинче күч алгандан кийин директордун орун басары гана эмес, KT Mobile'дин бүт жетекчилиги кызматтан кетишти. Ал эми парламентте комиссия түзүлүп, анын биринчи отурумунда эле оозду ачырган билдирүүлөр жасалды. Көрсө дагы бир мамлекеттик уюлдук компанияны Мегаком ишканасынын базасында ачуу пландалып, анын жетекчисинен жабдык жана каражат берүү талап кылыныптыр. Альфа Телекомдун жетекчиси Акылбек Жамангулов баш тартса, коркутуулар башталган. Имангадыр Рысалиев, биздин мына бүгүн эртең менен массалык маалымат каражаттарынан айтылды. Өкмөттүн аппаратында жыйналыш өтүп, ал жыйналышка өзү алып барып ал жыйналышты. Мамлекеттик органдардын жетекчилерин чакырып алып, аларга катуу тапшырмаларды берип, бир эмес 2-3 нескелке жолу Имангадыр Рысалиев жыйналыш өтүптүр. Имангадыр Рысалиев, ушул сизди жыйналыштарда сиз күбө болдуңуз беле? Мен ак иши менен Имангадыр Зарлыкович Рысалиев менен өкмөткө 3-4 жолу ак иши чогултту. Өкмөттүн аппарат жетекчисинин орун басарынын кабинетинен 3 жолу кабыл алган. Ал жерде чогулуш өткөрүп, бул долбоорду эртерээк ишке ашыруу боюнча тапшырмалар берилген. Андан тышкары бир 2 жума, 3 жума мурун Госкомитет связиста чогулуш өткөрдү. Ал Имангадыр өзү Рысалиев өзү өткөрдү. Ал жерге мамлекеттик мүлк фондунун жетекчилери, Госкомитет связистин жетекчилери, ГАЗ'тын жетекчилери, биз Телекомдун жетекчилери, КТ Мобайлдын жетекчилери катышкан. Ошол жерде бир 2-3 саат совещание болду. 2-3 саат ак иши ошол өткөрдү совещание.
Эмне деген тапшырмаларды койду мисалы үчүн? Бул долбоорду ишке ашырыш керек. Биз эми ал жерде өзүбүздүн компаниянын кызыкчылыктарын түшүндүрүү боюнча мына бул жерде отурган биздин техникалык директор, юридикалык директорлордун баары катышкан. Ал жерде вплоть до того, что мындай коркутуулар да болду да. Биздин жетекчилерди ошол тоскоолдук түзүп аткан жетекчилерди дагы жумуштан четтетем деген дагы коркунучтар болду. Анан айтсаңыз, сизге, жеке сизге кандайдыр бир басым жасап, эртерек акчаны которуп, эртерек КТМ Байылдын счетуна Мегакомдон акчаны котор деген басымдар болдубу? Андай нерселер болду. Кандай бир ирет эмес, аябай эле көп жолу телефон аркылуу да чалуулар болду. Бул долбоорду ишке ашырбасаң эми ар кандай коркутуулар, көп эле коркутуулар болду. Андан тышкары официалдуу дагы жазган каттары да бар да, эми сообщениялар коркутуу боюнча. Жок, эмне деп ошону ачык эле айтпайсызбыз мындай? Эми үй бүлөм асылды, бул долбоор ал үчүн, өкмөт үчүн өтө маанилүү экенин боюнча мен эми агишини сыйлайм, өткөн тажрыйбасын сыйлайм. Бирок тилекке каршы мен жетекчи болуп баргандан кийин эң биринчи ошол Альфа Телекомдун кызыкчылыгын көздөшүм керек да. Анан ошого каршы чыкканыма байланыштуу ал үй бүлөмө чейин асылды, эми бирок ошондой коркутуулар болду. Кандай камайбыз дедиби же эмне деди? Же жумуштан алабыз дейби же эмне дейт ал? Эми мен сени текшертем, каматам, укук коргоо органдарын подключать этем, түйүңөргө жетем, үй бүлөңдү кара, балдарыңды кара дегенге чейин барды да. Эми бул мен ачык чыкканга туура келип атат, кечирип коесуздар, бирок бул мен ойлойм үй бүлө бул өтө баарыбызга эле маанилүү нерсе болуш керек. Биринчиден мен өлүм комиссиясынын жыйынтыгы менен бүгүн эле арызды жөнөтүшүбүз керек, биз башка прокуратура чара колдонуш керек. Ушул окуядан кийин Курманбек Бакиевтин уулу макулду болсо эмне кылайын деп айткан эске түшөткөн. Анткени Имангадыр Рысалиев баласы Эрназар чет өлкөлөрдө өз күчү менен окуп келгенин, дарамети чоң экенин айтып, өкмөт башчынын бажасынын баласы болсо эле майлуу жерде иштебеш керекпи деген суроо койду. Албетте, мыкты адистерди өлкөнүн пайдасы үчүн колдонуу керек. Бирок өкмөт башчынын тууганы болсо эле ага чоң маяна коюп, KT Mobile компаниясын ачуу үчүн Мегакомго күч келтирүү туурабы? Уулу жетектеген ишканага атасы эмнеге кийлиш? Негизи эле Кыргызстанда дагы бир мамлекеттик байланыш операторунун зарылчылыгы бар беле деген суроолор жаралат. Имангадыр Рысалиев өзү болсо мыйзам чегинде гана иш алып барганын айтууда. Да, я имею прямое отношение к этой компании. По одной простой причине. Мой сын работает в этой компании. Про себя одно могу сказать. Вот, мне спросили, почему вы серый? Я говорю, почему я серый? Я же абсолютно ни в одном коррупционном скандале никогда не был замешан. Никто из журналистов мне это предъявить не может. И нынешние депутаты, которые это пытаются поднять, тоже мне ничего предъявить не могут. И не предъявят никогда. Мындай таасирдүү адамдын басып өткөн жолуна токтолсок, Имангадыр Рысалиев быйыл августта 62 жашка толот. Адистеги боюнча экономист. Эмгек жолу мугалимдиктен баштап, 93 жылы Улуттук банктын жетекчисинин кеңешчисине чейин жетет. Бир жылдан кийин эле президент Аскар Акаевдин жардамчысы, маалымат катчысы болот. 20 жыл мурда эмгек министри болуп, андан көп өтпөй эле президенттин администрациясына бөлүм башчылыкка барып, ал жакта 6 ай иштеп, кайра министрлик креслого отурат. Имангадыр Рысалиев 2010 жылга чейин монополияга каршы саясат агенттигин, Кыргыз почтасы ишканасын башкарат. Апрель окуясынан кийин чоң кызматтарга барбаптыр. Архивке көз чаптырсак, анын 2008 жылы Бакиевдин заманында Кыргыз почтасы ишканасын башкарып турганда эле уюлдук оператор телефонго байланыштуу айтканы кызуу талкууга алынган. Имангадыр Рысалиев өлкөдөгү ар бир жаран экиден телефон көтөрөт. Демек, эл бай жашайт деп айтып, көпчүлүктүн оозун ачырган. Еще меня поразила вот эта цифра, 2 миллиона болит. Мени таң калдырганы уюлдук байланышты 2 миллион кыргызстандык пайдаланат экен. Мунун өзү байланыштуулардын жардамы менен биз жакырчылык менен абдан ийгиликтүү күрөшүп жатканыбызды айгинелейт. 5 миллион калкыбыздын 2 миллиону абонент болуп жатпайбы? Ал эми биздин саясий атаандаштарыбызды уксак, алар жакырлар көбөйүп жатат дешет. Наши оппоненты политические, бедность в Кыргызстане растет с помощью вот этой трубки.
Иманкадыр Салиевтин акыркы жоругунан кийин көпчүлүк бажасына ушунчалык бийлик берди деп өкмөт башчыны тилдей башташты. Айрымдары бул маселе премьер-министрге ишеним көрсөтпөгө чейин жетиши мүмкүн экенин эскертүүдө. Кээ бири Мухаметкалы Абылгазиев өз эле отставкага кетип калса болмок деп жатышат. Бирок премьер-министрдин айтымында чарбалык маселе саясатташып кетти. Ал KT Mobile компаниясы кандай болгон күндө дагы ишке кириши керек экенин азаттыкка билдирген. Анда бул мамлекеттик долбоорду өзү колдогонун, аны аягына чейин жеткирүүгө бардык аракеттер көрүлөрүн кошумчалаган. Ал эми туугандарынын аралашканын туура эмес деп, бирок бажасы уулу менен кийлигишкени тастыктала электигин айткан. Эми бул окуя кандай багытта өнүгөрү кийинки жумада депутаттык комиссиянын отурумунда белгилүү болот. Өкмөт башчыга салыштырмалуу Идрис Кадыркулов саясий маданияттуулугун көрсөттү дешет эл өкүлдөрү. УКМКнын төрагасынын паспорт чырына тиешеси бар экени айтылары менен башкы чекист отставкага кетти. Буга каттоо кызматынын мурдагы жетекчиси Алина Шайкованын бир эле кыска билдирүүсү жетиштүү болду. Ал айым былтыр күзүндө биометрикалык паспорт боюнча тендер өтүп жаткан маалда Идрис Кадыркулов чет өлкөлүк компанияны сунуштап, бирок анын өтүнүчү четке кагылган үчүн жеке тааныштан улам камоолор башталганын айтты. Идрис Кадыркулов кызматтан кетип жатканынын себебин тергөө иштерине кийлигишүү ыктымалдыгын жокко чыгаруу үчүн деп түшүндүрдү. Ал УКМКны туура бир жыл башкарды. Ал эми 6 жыл мурда абакта мөөнөтүнө мурда бошотулган Азизбат Укаевдин иши боюнча айыпталгандардын саны 8ге жетти. Шаршемби күнү мурдагы саламаттыкты сактоо министри Динара Сагинбаева менен жаза аткаруу кызматынын мурдагы төрагасы Зарылбек Рысалиевдин экс-кеңешчиси Калыбек Качкыналиев камакка алынды. Ага чейин 6 врачка айып коюлуп, 3 тергөө абагына киргизилген. Мындан тышкары Ички иштер министрлигине генерал Зарылбек Рысалиев менен мурдагы акыйкатчы Турсунбек Акун 2-3 жолудан суракка чакырылышты. Экс-омбудсмен көрсөтмө берип жатып, бул иштин артында экс-президент Алмазбек Атамбаев турарын айтканын кабарлады. Ошондой эле Данияр Нарымбаев менен Бусурманкул Табалдиевдин дагы аттарын атаптыр. 6 жыл мурда Азиз Батукаев абактан бошотулгандан кийин түзүлгөн депутаттык комиссия бул ишке тиешеси бар деп 28 атка минердин тизмесин түзгөн. Андыктан алдыда дагы 20 киши камалышы мүмкүн. Тергөөнүн кызыкчылыгы үчүн деп азыр милиция көп жагдайларды жашырууда. Мындан улам 2013 жылы бул ишти ийне жибине чейин иликтеген парламенттик комиссиянын мүчөлөрүнөн маалымат алууга аракет кылдык. Жумалык берүүсүнүн бүгүнкү коногу Жогорку Кеңештин депутаты Канат Исаев. Маекти кесиптешим Элизат Эркинтур алат. Кеп кезеги экинчи студияда. Саламатсыздарбы, бүгүн студияда 6 жыл мурда Азиз Батукаев абактан бошотулганда түзүлгөн депутаттык комиссиянын мүчөсү Канат Исаев. Саламатсызбы. Ошондо депутаттык комиссия 1,5 айдай иш алып баргансыздарда, анан аябай катуу билдирүүлөр жасалып, бир чечим кабыл алынганда, ошол чечим аткарылдыбы? Негизи аткарылса канча пайызга аткарылды? Азиз Батукаев бир мамлекеттик бир жогору деңгээлде кызматкердей болуп, аны туура кайтарышып, узатышып, ылдам-ылдам кыска мөөнөттө паспорт беришип, кыска мөөнөттө соттун башка чечимдерин чыгарып туруп, самолет менен, борт менен келип жүктөп кеткени, Кыргызстандан алып кеткендери боюнча биз ушул териштүү жүргүзүп, биз ушул коомчулукка билдирүү жасап, жана ушул күч органдарына, негизги тергөө иштерин жүргүзө турган күч органдарына, прокуратурага биз баягы саясий кандайдыр бир колдоо багыт катары болгонбуз, бирок тилекке каршы иштемиш этишти. Баягы мен ойлойм, эгерде толук кандуу иштей турган болсо, сөзсүз түрдө анда Россиянын башкы прокуратурасы менен кандайдыр бир жолун таап, Азиз Батукаевди кайра ошол Кыргызстанга алып келип, камалган жеринде камай турган болгондо, ошондо элде дагы мындай ишенич болмок да, биринчиден. Бул жерде Азиз Батукаевди кайтаруу эмес, ошону бошоткондорду жазалоо жөнүндө кеп турат да азыр, туурабы? Аны кайтарган бизге керекпи? Эми эгерде ал мыйзамсыз Кыргызстандан чыгып кеткени аныкталган болсо, анда сөзсүз түрдө аны алып келип туруп кайра колдон келсе ордун алып барып туруп камаш керек да. Ал сөзсүз түрдө сиз туура айтып атасыз, мыйзамсыз жол менен бошоткондор дагы
100% жоопкерчиликке тартылыш керек. Ооба, ошол учурда мамлекеттик органдар аябы тыгыз, жогору куюшкандыкта иштеген үчүн Азиз Батукаев чагылгандай тездикте бошотулуп жатат да, анан ошол учурда 28 аткаминерин ататалды эле да, айрымдарын кызматтан четтетүүсө кээ бирөөнү кылмыш жоопкерчилигин тартуу депчи. Бирок ошол учурда биз билгени Шамил Атаханов менен Турсунбек Акын гана кызматынан кетти. Калган иштеп жатканда эми азыр мына бүгүнкү күнгө карата 6 врач кармалды, анан экс-министр Динара Сагимбаева кармалды, анан кеңешчиси кармалып атат да, Зарылбек Рысаевдин мурдагычы. Ошондо 8 болот. Дагы 20 киши кармалыш керекпи? Силердин эсебиңер боюнча. Терекке каршы ошол мурунку президент Атамбаевдин учурунда мунун баары айтылган, парламенттен да айтылган, ошол мыйзамсыз соттун чечимин чыгарган, сотту кайра каралып атат ошонун талапкерлиги. Кызматтан жогорулатуу боюнча. Жок, каралып атат, ошо сотко баягы конкурс негизинде берген экен да. Өткөрбөгүлө деп президентке кайрылуу болсо, президент алып туруп шылдыңдагансып аны чоңойтуп коюп атат да. Нарын шаардык соттун судьясы Жапар Эрматов. Анан демек Атамбаевдин учурунда бул кылмыштын артында Атамбаев тургандыктан мен мындай башка менде күмөн да жок да. Ошол себептен ушинтип баардык мамлекеттик органдар бирдиктүү дем эле сиз айткандай кыска мөөнөттө ушундай кээде мыйзамдуу ишти сурансаң айлап созушат да. Ушундай ылдамдыкта чечкендиктен ал учурда бийлик алмашпайынча бул ачыкка чыгат деген бизде үмүттөр жок болчу. Азыр эми мына четтен дарыгерлер кармалып атса, алар сөзсүз түрдө чындыкты айта турган болсо, аларга ким буйрутма берген? Саламат сактоо министрине, ошол эле жаза аткаруучу кызматына, ошол эле тиги сотко, прокуратурага, демек мунун баарына бирдей буйрук бере турган бул бир гана күч бар. Ошо буйрук бергенин далилдөө юридикалык жактан кандай? Эми тергөө учурунда анын баары, мен ойлойм, тергөө териштирет. Сөзсүз түрдө кыңырышы 40 жылда билинет деп кыргызда айтат, сөзсүз түрдө ачыкка чыгат. Анткени ал адамдар дагы ал Азиз Батукаевди жакшы көргөндүктөн андай кадам дагы барган эмес, ал кысымдар болгон. Аны мына мисалы ошол Нарындын деле түрмөнүн жетекчиси айтып атпайбы, тиги орун басары, мен мунун арты чыр чатак болорун билген үчүн мен арыз жазып туруп кетип калгам депчи. Демек ал каяктан кысым болгонун, ошол эле тиги ички иштер министрлигине балдар барып тозобуз десе аларды тоспогула деп телефондор болгон экен. Кысым болгонбу же бул жерде чоң суммада акча роль ойногонбу? Эгерде саясий чечим чыкпаса, кандай гана акча болбосун, ачыктан ачык эми мисалы прокуратурага, сотко, дарыгерлерге акча берген күндө дагы эми анын үстүндө турган органдар бар да. Мисалы алардын баарын саясий бир чечим кабыл алынгандыктан ошонун баары мындай коркпой, үркпөй чак түштө ошонун баарын кылып атышат да. Паспорту да берилип атпайбы бир күндөчү? Депутат болуп же болбосо бир жогору кызматкерге барып да барып бир күндө паспорт ала албайсың да. Ошо парламент комиссиянын жыйынтыгы чыгып каларда, чыгып калган алдында сизди көпкө чейин кол койбой жүрдү деп маалымат тараганда, бирөө сурандыбы эле же коркуттубу эле, эмнеге кол койгон эсиңиз көпкө? Жок, эч ким мени коркуткан эмес, бирок бир нерсени айтып коеюн, биз болот СНТ иштери болуп кичине катуураак бир өкүм чыкса деген ойдо болчу, бирок тилекке каршы комиссиянын көпчүлүгү башка ойдо болуп калды. Сиз катуураак чыкса дедиңиз беле? Ооба, анан президент мисалы мен Болот Жунусовду ушул комиссиянын учурунда силер улуттук коопсуздук кызматы каякта карап турат десек, ал биз аны ошол Болот Жунусов деген ошол убактагы УКМКнын төрагасы болчу да, комиссия чакырганбыз. Анандай силерге айтты, көзөмөлөбүз, биз деген дейт уюшулган кылмыштуу топторду көзөмөлдөбөйбүз деп жалган көрсөтмө берген. Анан мен кандай көзөмөлдөбөйсүңөр? Силерде атайын бөлүм бар, керек болсо башкармалык бар, ушул уюшулган кылмыштуу топторду көзөмөлдөй турган. Анда ал бөлүмдө эмне кармап турасыңар? Тигүү десем, ал ушуга барып ошол убакта Атамбаевге барып даттанган экен ушул комиссияда деп. Анан Атамбаев экөөбүз дагы мындай өйдө болду, сөз болгон да. Анан мен ошол эмне сөз болду эле? Эми анын баарын майда чуйдасына чейин айтпайм, бир гана мындай үстүртөн айтканда кызыктар экенин билгизген да. Ушул ишке кызыктар экенин билгизип, комиссиянын ишине кызыктар болуп, демек ушул УКМКнын төрагасына мен мындай ыңгайсыз суроолорду бергенге ал дагы мындай
андай суроолор берилбесе, андай фактылар ачыкка чыкпаса дегенге кызыктар экенин билгизип, мен чакырып алып, экөөбүз ошол жерден мындай өйдөлдөй сөз болгон да мындай. Анан сиз макул болдуңуз беле, баш ийдиңиз беле ага? Жок, биз комиссияга жана андай кол коюп бердик, бирок кичине жумшартылып калды да. Биз ойдогондой болгон жок. Демек, мурда президенттин ролу ойноду комиссиянын ушу бүтүмүнө. 100%. Анан ошо депутаттык комиссия иликтөө жүргүзүп атканда жана чоң суммадагы акча болгонун мындай бир учу чыктыбы? Же ал жөнүндө иликтөө болгон жокпу? Мындай бир имишим иштер болуп атты, эми кармап алгандан кийин биз эми 100% ушул акча роль ойногон деп айтышка кыйын да, кыйын. Бирок бизде Кыргызста кандай гана иш кылбасаң сөзсүз түрдө ачыкка чыгып кетип атпайбы? Анан кийин бир негиз болсо керек. Аны эми биз колуна кармап алгандан кийин айтыш кыйын. Бирок саясий чечимдин арты менен бул иш болгон, мен аны расмий дагы жолу тастыктай алам да. Азыр эми мындай күндө болбосо да күн алыс кармоолор болуп атат да бул Азиз Батукаевдин иши боюнчачы. Анан мунун учу кайда барышы мүмкүн? Мен ойлойм, сөзсүз түрдө эгерде тергөө иши жакшы жүрө турган болсо, сөзсүз түрдө бул иштин артында Атамбаев турат. Башка адам мындай ишти мамлекетте кыла алмак эмес. Башка адамдын колунан келбейт эле. Өзүңөр ойлоп көрсөңөр, түрмөдө отурган адамды мөөнөтүнөн мурда прокурор жазып атат, сот чечим чыгарып атат, паспортун берип атышат, ГСИИндин спецназы тимеле өлтүрүп кетсе эмне болот дейт. Башка тиги адамдарга айтарбай эле ошо түрмөдөгү кишини түрмөдөн чыгарып койбой болду, андан аркы өзүнүн мисалы иши, өзүнүн туугандарынын иши турабы? Жок, аны ошол түрмөдөн алып барып аэропортко чейин тимеле кайтарып барып аэропорттон узатып кеңешчиси баш болуп, анан кийин самолетко салып жүргөнгө чейин да эми мунун баары көрүнүп эле турабы? Эми да доктурлар, дарыгерлер дагы керектүү корутундуларды чыгарып берип атышат да. Мурдагы акыйкатчы Турсунбек акын ошо ички иштер министрлигине суракка чакырылыптыр, анан ошол жактан мен айттым дейт, көрсөтмө бердим, мунун артында ошо экс президент турат депчи. Ушул көрсөтмө бир күчкө ээ болушу мүмкүнбү? Сөзсүз түрдө акыйкатчы мурунку болсо дагы акыйкатчы ошол убактагы андай көрсөтмө берип атса ага көңүл бурулуш керек. Демек акыйкатчынын өзүнүн жоопкерчилигичи? Ал өзүнүкү боюнча жооп бериш керек. Мисалы ошол мыйзамсыз ишке кандай гана адам буйрук бербесе, аткаруучу мыйзамдуу эмес экенине караш керек. Буйрук берип аткан киши өзүнчө жооп бериш керек. Ал эми мыйзамсыз экенин билип туруп ошол буйрукту аткарган аткаминерлер да өзүнчө да эме жоопкерчиликке тартылыш керек. Эч ким аларды мисалы мажбурлай албайт мыйзам боюнча. Ооба, жумуш боюнча анча мынча ыңгайсыздыктар болор, керек болсо жумушун тышташ керек да, бирок мыйзамсыз ишке барбаш керек да. Ушул Азиз Батукаевдин иши ушундай жандандырылып, анан кармоолор башталган учурда экс президенттин кол тийбестиги жөнүндө мыйзам күчүнө кирген турат да, бул атайын мындай даярдалган планбы? Бул план деле болбосо керек, бирок өзүңөр ойлоп көрсөңөр, бир майда чүйдө кылмышкерлер жоопко тартылат дагы, анан ушундай бир кыргыз элин шылдыңга калтырып ушул мыйзамдагы урууну ушундай бир мамлекеттик деңгээлде чечимдер кабыл алып, аны тим эле бир чоң бир чет элдик келген меймандарды эмне тосуп албайбыз биз мисалы? Ошол эмне деген миллион доллар инвестор алып келген инвесторлор ошону кайтарбайбызбы? Өлтүрүп кетсе эмне болот, сабап кетсе эмне болот деп ошолор келип мамлекеттик органдарга бир кайрылуулар менен кылып мамлекетке келип пайда келтирейли деп атса, ошолордун чечимдери эмне андай чечилбейт? Ыйлап коеюн, бюрократияңар укмуш деп туруп нааразы болгондор канча? Анан мындай кыргыз элин шылдыңга калтырган бир четинен, экинчи 100 миллион деген долларларды уурдалган күнөөлүү болгон адамдар сөзсүз түрдө жоопкерчиликке тартылыш керек. Ал президент болобу, министр болобу, депутат болобу. Ошол себептен бул экөө эми чогуу мындай кетип атканын айтып атпайсызбы? Ал эми атайлап жасалганбы, пландаштырылганбы же кокусунан болуп атабын айта албайм, бирок сөзсүз түрдө кыргыз элине зыян келтирген адамдар кандай макамга ээ болбосун жоопкерчиликке тартылыш керек. Сиз ушул маектин учурунда эки сөзүңүздүн биринде ошо экс президент Алмазбек Атамбаев күнөөлүү дегендей айтып атасыз да, эми экс президент Алмазбек Атамбаев сизди сотко берсе, сиз далилдеп бере аласызбы ал күнөөлүү экениңизди? Эми бул чындында бир чоң айыптоо да. Эми ал эгерде сотко бере турган болсо, биз тергөө иштери менен тергөөнүн жыйынтыгы менен биз болсо дагы өзүбүздүн мисалы
кандай сөзүзгө жооп бергенге аракет кылабыз. Сөзсүз мен мына айтып отпайм. Мени да мисалы комиссиянын мүчөсү катары чакырып алып, экөөбүз урушканга чейин барганбыз да. Бул комиссиянын. Демек мен 100% айта алам, бул иштин артында Атамбаев турат. Анткени Атахановтун колунан келме эмес, мен далилдеп бере отпайм. Ал күч органдарын гана көзөмөлдөгөн премьер-министрдин ошол өкмөт башчысынын орун басары болгон. Демек ал ички иштер министрлигине мейли айтсын, мейли ГСИИНге берсин тапшырма. Дарыгерлер кантип берет мисалы, прокурор кантип берет тапшырма, сотко кантип берет тапшырманы. Демек бул андан жогорку деңгээлде чечилген бул маселе. Жакын арада дагы кимдер кармалышы мүмкүн деп ойлоп атасыз? Эми ошол прокуратуранын, соттун кызматкерлери сөзсүз түрдө мен ойлойм тергөөчүнө сөзсүз түрдө суракка чакырылыш керек. Анан эми тергөөчүнүн чечими ошого ылайык, ал кармайбы, же болбосо үй камагына чыгарып коебу, же болбосо баягы эч жака кетпегендей бир кол койдуртуп алабы, эми аны тергөө чечет да. Иш акыйкат аяктарына, жыйынтыктарына ишенесиз? Ишенем. Бүгүнкү күндө башка да иштер боюнча эми ачыкка чыгып атпайбы? Ошол убакта Атамбаевдин учурунда жаап жашылган көп иштердин баары ачыкка чыгып атат. Бул иш да сөзсүз түрдө ачыкка чыгат. Анткени мына биринчи кадамдары бизге мындай бир үмүт берип атат да. Рахмат анда маегиңизге. Бүгүн студияда парламенттик комиссиянын мүчөсү Канат Исаев болду. Сиздер менен мен Элизат Эркинтур болдум. Саламат калыңыздар. Буга чейин тар чөйрөдөгүлөр гана угуп көрүп билген Раим Атраимов бул жумада ачыкка чыкты. Ачыкка чыкканда дагы экс-президент Алмазбек Атамбаевке согуш жарыялагандай түр көрсөттү. Бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Раим Атраимовду көпчүлүк Раим Миллион деп билишет. Бул кайманатты көрсө ага Алмазбек Атамбаев ыйгарыптыр. Раим Атраимовдун билдирүүсү көпчүлүк үчүн күтүүсүз болду. Журналисттерге маек бергенден качкан мурдагы бажы кызматкеринин экс-президентке кайрылуусунун форматы дагы өзгөчө болду. Ал атайын студияга барып, алдын ала даярдалган текстти суфлёрдон окуп, 7 мүнөттүк билдирүү жасады. Анда учурунда экс-президент менен ысык мамиледе болуп, бир командада ынтымактуу иштеп келгенин айткан. Экөөнүн ортосун карамышык 2 жыл мурда аралаптыр. Раим Атраимовдун кайнежеси менен Атамбаевдин кызы машина токтоткон жайда орун талаша кетип урушуп, алардын чатагы милицияга чейин жеткен. Ошондон кийин экөө бет карашкыс душмандарга айланган. Раим Атраимов кайрылуусу менен муну айткысы келген эмес, Алмазбек Атамбаевке сес көрсөтүп коеюн дегендей таасир калтырды. Экс-президент мурдагы бажы кызматкерине карата сын айтууну токтотпосо, Раим Атраимов катып жүргөн маалыматтарын ачыктап салат экен. Таң калыштуусу, менин жана менин үй бүлөмдүн байлыгы сизди 2017 жылга чейин кызыктырбай, сиз президенттен кеткенден кийин тынчыңызды бузуп кыжаалат кылганда түшүнбөйм. Урматтуу Алмазбек Шаршенович, сизге ачык кайрыламын. Убагында мамлекетке өз кызматымды өтөдүм. Сизге да колумдан келишинче чоң ишеним менен кызматымды кылдым. Аягында айтарым, мага карата ыксыз каролону калыпты чындап чындай кылып жаманатты кылууну токтотпосоңуз, мындан ары жөн отурбаймын. Сиз менен күрөшүүгө менде да жетиштүү маалыматтар жана күч кубатым жетишерлик. Мурдагы бажы кызматкери Раим Атраимовдун Атамбаевке каршы кандай маалыматы болушу мүмкүн? Бажыга байланыштуу. Азырынча билермандар бул суроого ар кандай жоопторду айтып жатышат. Бирок резонанс жарата турган маалыматы болсо, аны өзүнө ыңгайы келгенде пайдаланганынын өзү туурабы, мыйзамга жатабы? Же компроматтарды коркутуу үчүн колдонуу легалдаштырылганбы? Раим Атраимовдун билдирүүсүнө КСДП партиясынын Алмазбек Атамбаев жетектеген тарабы жооп кайтарып, анын айткандарынын баарын калыптеди. Социал-демократтар укук коргоо органдарына кайрылып, Раим Атраимовдун мүлкү боюнча текшерүүнү тездетип, жыйынтыгын жарыялоого чакырды. Чын эле финансы полициясынын мурдагы бажы кызматкеринин байлыгын текшерип жатканына жарым жылга чукулдады. Байлыгы ушунча көппү же текшерүүгө даялбай жатабы белгисиз. Ким болбосун, мыйзам алдында жооп бериши керек. Мындан ары экс-президенттер дагы кылмыш жоопкерчилигине тартыла баштайт. Бул жумада президенттердин кепилдиги тууралуу мыйзамга Сооронбай Жээнбеков кол койду. Документ расмий жарыялангандан тарта 10 күндөн кийин күчүнө кирет. Бул дата 26 майга туура келет экен. Мыйзамга ылайык, мурдагы өлкө башчылары өзүнүн ыйгарым укуктарын аткарган мезгилде кылмыш жасаганы аныкталса, сот жоопкерчилигине тартылат. Ал эми президенттик мөөнөтү аяктагандан кийин саясаттан кетпесе,
анда мамлекет берген бардык артыкчылыктардан кол жууйт. Экс-президенттин жан сакчысы болсо кылмыш жоопкерчилигине тартыла баштады. УКМКнын 9-чу башкармалыгынын мурдагы жетекчиси Дамир Мусакеевке карата азыр 2 кылмыш иши бар. Ал мыйзамсыз байыган деп күнөөлөнүп, бул жумада прокуратурага суракка чакырылды. Дамир Мусакеев Атамбаевдин бийлиги учурунда укмуштуудай байыган айтылууда. Ал эми тапкан кирешеси менен ал мүлктөрдүн баасынын айырмасы асман менен жерде экен. Мындан тышкары, ал 9-чу башкармалыкты жетектеп турганда кызматтык батирлерди бөлүштүрүүдө мыйзам бузган деп күнөөлөнүп жатат. Бул иш боюнча мамлекеттик айыптоочулар соттон Мусакеевди 5 жылга эркинен ажыратууну өтүндү. Кылмыш иши козголгондон кийин Кыргызстандан качып кеткен судьялардын саны 3 болду. Атайын кызмат Москва райондук сотунун мурдагы судьясы Феликс Марлеске издөө жарыялады. Таң калтырганы, ага карата кылмыш иши былтыр ноябрда эле козголуп, суракка чакырылып жаткан болчу. Анан кантип өлкөдөн чыгып кеткени, ага мындай мүмкүнчүлүктү ким түзүп бергени белгисиз. Ал азыр Түркияда экен. Ушуну менен кылмышка шектүү 3-чү судья чет өлкөдө жүрөт. Буга чейин Бишкектин Октябрь райондук соту Эрнис Чоткараевке Кыргызстандан чыгып кеткен соң гана кылмыш иши козголуп, аны издеп калганбыз. Ал Америкада жүргөнүн айткандар бар. Пара алган деп айыпталган дагы бир судья аскер сотунун мурдагы төрагасы Нурлан Ашымбековдун чет жакта качып жүргөнүнө бир нече жыл болуп калды. Экс-депутат Музафар Исаков 7 жылга эркинен ажыратылды. Мындай чечимди Жалал-Абадтык областык соту чыгарды. Музафар Исаков жогорку кеңеште депутат кезинде эле 2 жыл мурда февраль айында коррупция беренеси боюнча кылмыш иши козголгон. Бирок камакка алынган эмес. Ал 2010-2015 жылдар аралыгында Сузак районунда айыл өкмөт башчысы болуп турганда 14 гектардан ашуун айыл чарба багытындагы жер тилкесин курулушка берген деп күнөөлөнгөн. Бирок соттун чечими чыга электе эле былтыр декабрда Исаков депутаттык мандатын тапшырып койгон. Ошондон көп өтпөй аны Сузак райондук соту 7 жылга шарттуу кескен. Мамлекеттик айыптоочу 12 жылга эркинен ажыратууну өтүнүп, областык сотко кайрылган. Өлкөдө саясий окуялар биринин артынан экинчиси болуп жаткан маалдан пайдаланып, кумаркана иштеткендер тамырын жайып кирешеге маршууда. Аларды кояй дегенде эле киши жок окшойт. Аткаминерлер казинону милиция калкалап жатат десе, тартип сакчылары кумарканалардын артында башка таасирдүү адамдар турат деп күнөөнү бири-бирине оодарышууда. Бул убакта арам жол менен акча тапкандар адамдарды азгырып, байлыктарын шыпырып алуунун улантып жатышат. Кумарканалардын айынан канча үй бүлө бузулду. Карызга белчесинен батып качууга аргасы болгондор, алган эмес өмүрүнө кол салгандар канча? Казино иштеткендер эч кимди тоготпой жатабы же аларды ооздуктаган органдардын колу кыскабы? Кыргызстанда кумарканаларга тыюу салган мыйзам иштеп жатканына 7 жыл болду. Башында казино иштеткендер нааразы болуп, митинг уюштуруп же кайсы бир аткаминер депутаттардын колу менен кумарканаларга уруксат берген документтерди сунуштап жүрүштү. Бирок андан кийин эбин табыштыбы унчукпай калышты. Былтыр Коопсуздук кеңешинин отурумунда президент Сооронбай Жээнбеков Бишкек Ош шаарларында казинолор кенен кесир эле иштеп жатканын айтып, күч түзүмдөрүнө кескин чараларды көрүүнү тапшырган. Ошондон бери Ошто 9 кумаркана аныкталып, кылмыш иши козголгон менен сотко жетпей жабылып калган. Баласы 6,5 миллион сомун уттуруп жиберген ата бул жумада журналисттерге кайрылбаганда казинолорду милиция, жергиликтүү аткаминерлер эстемек да эмес окшойт. Ноокат районунун тургуну Ош шаарынын Алай көчөсүндөгү Делюкс мейманканасынын бир тарабында жайгашкан көмүскө кумар ойнотуучу жайга 6,5 миллион сомдук мүлкүн уттуруп жибергенин айтууда. Акыркы жолу ал өткөн дем алыш күндөрү 350 миң сомдук портер унаасында алдырган. Анын атасы Рахман Алиевдин айтымында уулу көп жылдан бери кумар оюндарынын азгырыгынан чыга албай жүрөт. 3 коммунат үйдү уттурду, 3 портерди уттурду, машиналарды уттуруп, көрүнгөн бала иштеп келет, тапканыбыз ушундай болду эме болбосо, өзүбүз пенсионер болсо, кемпирем оорусан болсо, мен түшүнбөй калдым эмне. Тыюу салынганына карабай көмүскө иштетилип келген казинолор боюнча Рахман Алиев буга чейин тартип сактоо органдарын арызданганы менен жыйынтык болгон эмес. Мындан улам ал журналисттерге кайрылган. Журналисттер аталган жайда кумархана бар жогун билүү үчүн барганда күзөтчүлөр кол көтөрүп, күч колдонуудан дагы кайра тартышкан жок. Жок, өзүң сайлайсаң мен ойнодуңбу келип? Мен азыр түз эфирдемин. Жок, өчүрө албайм. Өчүрө албайм, өчүрө албайм. Жок, өчүрө албайм. Өчүрө албайм, өчүрө албайм. Мен ишкерим.
Делюкс мейманканасы Мухан Алыкулов аттуу адамга таандык экени айтылууда. Мухан Алыкулов 90-жылдары Ош шаарынын мэри болгон жана Жогорку Кеңештин 2 жолку депутаты. Бул мейманкана учурунда аныкы болгонун өзү деле жашырган жок. Бирок конок үйүн бир нече жыл мурда өз кызына сатып салыптыр. Делюкс менин кызымдыкы деп кече сүйлөшкөндө айтпадыңыз беле? Ошондой эч ошол да мен эч кандай тешем жок аялга. Барып ошордон барып сүйлөшөбүз. А сиз мындай расмий интервью берип койсоңуз? Аты чуулуу жайларга байланыштырылып жаткан Мухан Алыкулов быйыл Ош шаарынын ардактуу атуулуу наамын ала турган 16 адамдын тизмесинде болгон. Бирок акыркы окуялар ачыкка чыгып кеткенден кийин шаардык кеңештин депутаттары ойлоно башташкан. Алыкуловко тиешелүү Делюкс мейманканадагы кумаркананын аркасынан болгон чоң ызычуунун натыйжасында ардактуу атуул деген наамды берип коюуга бир моралдык укукка туура келбей калгандыгына байланыштуу сунуш болуп депутаттардын көпчүлүгү муну колдоду. Натыйжада кечээ ардактуу атуулдук деген боюнча шайлоо өткөн жок. Ош шаарында журналисттердин жардамы менен көмүскө иштетилген казино аныкталгандан кийин бул маселени калаа депутаттары дагы сессиясында карашты. Мэр болсо ээми араң, кумарканага шектүү жайлар текшерилсин деген тапшырма берди. Оор маселе экен мына. Мага берген маалымат боюнча жабылган иштебей атат, мындай мындай деп мына заключение, булар өздөрү айтып берет да, заключение алып кой болду иштей бер дейт. Бардык өздөрү мыйзамды мына жак буруп алып келип такап берсе, жооптор ушул. Эгер булар жабалы десе жапса болот да. Эмне үчүн ошол жерге туруп алып, участкой туруп алса эле киргизбей койсо эле болду да. Өздөрү баягы кызыктарда буларды иштеткен экен. Буга чейин да болгон, дагы да улатып атышы мүмкүн. Мына кечээ начальник УУДУ менен сүйлөштүм Мурат Самедович менен мына. Эгер мен ошолордон доля алып иштеле турган факты болсо, Талай Насимович, мен кеткенге даярмын деди да мен. Катуу сүйлөштүк кечээ. Кечээ катуу тапшырма бердим, мына азыр көзөмөлү болушат. Ошол жерде участковый мен керек болсо участковыйду дагы кызматтан алгын деген тапшырма бердим да. Ал арада Ош шаардык милициясы былтыркы жылы эле көмүскө иштетилген 8 кумарканы аныкталып, ар бири боюнча кылмыш иши козголуп, бири дагы сотко жетпей жабылганын маалымдады. Ал жайлар шаардагы клубтарга, супермаркеттерге жана мейманканалардын имараттарына улай жайгашкан. Атайын экспертиз алардын күнөөсү жок, бул жерде кумаркана болгон эмес, бул оюн автоматтарын ойното турган жар же болсо башка мекемеде деп жыйынтык чыгарып берип коюп, анын натыйжасында ошол жыйынтыкты бетке кармап, ошол азыркы кумаркана уюштурганга шектүү мекемелердин кызматкерлери, жетекчилери кайрадан милиция кызматкерлерин тескерисинче үстүнөн көзөмөлдүү органдарына арыз берип туруп, бүгүнкү күндө бир топ милиция кызматкерлери көзөмөлдүү органдарына көрсөтмө берип же болбосо түшүнүк кат жазып жүрүшөт. Ошол 4-үнчү бийликтин өкүлдөрүн, журналисттерин элдин көзүнчө сабап атса, бул кандай ким экен анын кырышасы биз билеличи? Же болбосо ошол жерде кээ бир мугалимдер, кээ бир университеттин мугалимдери, профессорлор, доценттер алар болсо өзүнчө заключение чыгарып берип атат. Жок, бул кумаркана эмес деп. Ошол баатырлардын биз жүзүн көрөлүчү. Но лицензия берген ошол мамлекеттик кызматкерлердин жүзүн көрөлүчү. Сиздер ачык көрсөткүлөчү бизгечи? Же болбосо муну токтотуп койго толук кандуу өкмөттүн күчү жетет, аткаруу бийлигинчи. Качан токтотобуз? Кумарканаларды таасирлүү адамдар калкаларын баары эле билип жакшы түшүнүшөт. Бирок аларды жабууга эч ким даабай, тишөтпөй келет. Кыргызстанда 2012-жылдан тарта казинолорго тыюу салынган. Кумаркана иштеткен букмекердик контора тотализаторлорду жамынып казино иштетүүгө өтүшкөн. Бирок бул оюндун түрлөрүнө дагы бөгөт коюлган. Андан кийин да ыгын тапкандар виртуалдык мейкиндикте акча сайып ойнотууларды жүргүзгөндүктөн 2015-жылы мындай ишмердүүлүккө дагы тыюу салынат. Бирок биринин артынан экинчи мыйзам кабыл алынганы менен казино иштеткендер ооздукталган жок. Тескерисинче лицензияга, салыкка акча төлөбөй арам киреше табышууда. Бул маселе былтыр февралда Коопсуздук кеңешинин жыйынында дагы президент тарабынан көтөрүлгөн. Мыйзам кабыл алынды, баардыгыңар билесиңер. Казино Бишкек Ош шаарында иштеп жатат дагы эле. Канча казино бар? Бар иштебат. Мунун артында ким турат? Ким иштеш керек? Экономика кылмышка каршы биздин кызмат иштеш керек. Бүт казино иштеп атат. Бардыңа билесиңер, ал түшкөн жок мамлекетке бизге каражат. Ошонун үстүндө турган адамдарга ачып атат. Эмне үчүн жабылбайт барлык тең? Мыйзам кабыл алынган.
Мыйзамга ылайык, кумар оюндарын уюштургандар 300 000 сомго чейин айыппул төлөйт, же болбосо 5 жылга чейин эркинен ажыратылат. Ошондой эле казино ойногондор дагы административдик жазага тартылуусу каралган. Бирок мындай жазалар дагы азгырылгандардын канын соргондорду токтоталган жок. Акыркы мезгилде жогорку кеңеш мыйзамдарды күчөтүүнү сунуштап жатат. Бирок андан деле майнап чыгарына кепилдик жок. Кумарканалардын жолу милиция менен финполиция айыгышкан күрөш жарыялап, калкалаган таасирлүү адамдар эч аёосуз камалса гана болушу мүмкүн. Гүлжан Алтмышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС Ош, Жумалык. Сиздер апта ичинде болуп өткөн маанилүү окуяларга саресеп салган жумалык берүүсүн көрдүңүздөр. Ал эми алдыда Жамалбек Жумаевдин алпарусундагы параллели берүүсүн көрүңүздөрдү сунуштайм. Ал эми сиздер менен коштошом, саламатта калыңыздар.